بسم الله الرحمن الرحيم. استعاذ بالله. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Алла Таала Курани Каримде момундарга кайрылып ушундай деп айтат: О момундар, силерге орозо парз кылынды, мурдагы мусулмандарга орозо парз кылынгандай эле. Демек, бул орозо бизге эле парз эмес экен, Адам атабыздан бери келе жаткан парз экен да. Адам атабыздан бери бул орозо парз болуп, мусулмандар кармап келген экен. Мына азыркыга чейин, кыямат күнгө чейин бул орозонун парздыгы уланып кете берет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Иза кана яумул кыяма яжиу каумун лахум ажнихатун кажнихати тайр". Кыямат күнү болгондо бир коом келет дейт. Ал коомдо канаттары болот экен, куштун канатыдай эле. Ошол коом ошол канаттары менен учуп, жаннаттын дубалдарынын, коргондорунун үстүнөн учуп өтүп, жаннатка кирип барышат дейт да. Ошондо жаннаттагы периштелер таң калып, булар ким экен деп, силер кимсиңер деп сурайт экен да периштелер. Ошондо баягы коом айтат экен: биз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам үммөттөрүнөн болобуз дегенде, баягы периштелер таң калып, бул эл адамдар баары исап китапта жүрсө, силер кандай буяка учуп келдиңер, исап китабыңар бүттүбү дегенде, булар айтат экен: жок, биз эч кандай исап китапты көргөн жокпуз дегенде, периштелер дагы айтат экен: анда бул бейишке кириш үчүн баягы дозоктун үстүнө тартылган көпүрөдөн өтүп, анан кириш керек, ошол көпүрөдөн да өттүңөрбү дегенде, булар жок, биз көпүрөдү да көргөн жокпуз дешет экен. Анан периштелер таң калып, силер мындай кереметти, мындай даражаны каяктан таптыңар дегенде, булар айтышат экен: себеби биз дүйнөдө Аллах Таалага жашырын, эч кимге билдирбей ибадат кылдык. Бул орозо жашырын ибадат да. Орозо кармасаң, эч ким билбейт. Орозобусуң, оозуң ачыкпы, эч ким билбейт да. Намаз окусаң, эй, намаз окуп атат экен деп көрөт. Кайыр эсан кылсаң, бирөө көрөт. Бирок орозону эч ким көрбөйт, эч кимге билинбейт, эч ким көзгө көрүнбөйт орозо. Бул дүйнөдө ошентип орозо кармаган адамдар Аллах Таалага жашырын ибадат кылган адам менен барабар экен. Мына биз дүйнөдө жүргөнүбүздө Аллах Таалага ушундай жашырын, эч кимге билдирбей ибадат кылдык элек. Ана ал эми азыр болсо ошондой жашырын, эч кимге билдирбей бейишке киргизди дейт экен да. Анан орозонун шарапаты ошол акыретте билинет экен. Жана Пайгамбар саллаллаху алейхи айткан: "Кала утия ли умматин хамса ашия". Менин үммөтүмө беш касиет берилген. Мындай беш касиетти мурдагы үммөттөрдүн эч кимисиге берилген эмес. Биринчиси, ошол Рамазан айынын биринчи түнү болгондо Аллах Таала ушу орозо кармаган адамдарга рахмат назары менен карайт. Ал эми кимге Аллах Таала рахмат назары менен карагандан кийин, ал бендесин такыр азаптабайт дейт да. Экинчиси, Аллах Таала периштелерге буйрат экен, ошо орозо кармаган адамдардын намыдан истигфар айтышат экен. Периштелер баардыгы орозо кармаган адамга истигфар айтышат экен. Үчүнчүсү, орозо кармаган адамдын оозунун жыты түштөн кийин бир аз жагымсыз жыт чыгып калат да. Ал жыт бул адамдардын арасында бириге биринин жыты жагымсыз болгону менен, Аллах Тааланын астында баягы мисктин жытыдан да жакшы болуп, кадыр паркы бар экен да орозонун шарапатынан. Төртүнчү касиети, Аллах Таала бир жыл мурун бейишке буйрат экен: сен өзүңдү кооздогун, орозо, Рамазан айындагы орозо кармаган адамдар үчүн дейт экен да. Ошол бейиш бир жыл өзүнү кооздойт экен да ошо орозо кармаган адамдар үчүн. Бешинчиси, Аллах Таала ошо орозо кармагандан кийин ошо орозо кармаган адамдардын бүт баардык күнөөлөрүн кечирет экен. Мына ушул менин үммөтүмө орозолор үчүн ушундай беш касиет берилген. Мындай касиеттер менин үммөтүмдөн башкага эч кимге берилген эмес дейт. Кыйла ал мураду биссауми кахру адувуллах. Бул орозо кармагандан максат эмне? Себептен биз орозо кармайбыз? Бул орозо кармагандан максат Аллах Тааланын душманы шайтанды каардаш үчүн. Биз орозо кармасак, шайтан өзү, шайтан аябай. Кор болот экен да биздин орозобуздан. Себеби шайтан бул адамды азгыртыш үчүн шахват менен азгыртат да. Шахват бул шайтанга өтө бир чоң ортомчу болуп берет. Шахват күчөйгөндөн кийин шайтан оңой эле адамды азгыртып коет да. Ал эми орозо кармагандан кийин ал адамдын шахваты жоголот, ачка калып, суусап, кыйналып, шахваты жатып калат. Шахват жаткандан кийин ал шайтан ал адамга такыр жолой албай калат да. Мына бул орозо кармаштан максат ошол шайтанды кордош үчүн. Адамга жакындай албагандан кийин анан өтө бир шайтан кор болот дейт да. Бул орозонун парз болушулугунун себеби, Аллах Таала биринчи акылды жаратты, эң биринчи. Кийин ошо акылга буюрду: «Бери кел», — деди, келди. «Нары бар», — деди, нарыга кетти. «Сен кимсиң?» — деди дегенде, «Сен кимсиң, мен киммин?» — деп Аллах Таала акылдан сурады. Ошондо акыл айтты: «Сен менин жараткучу Раббимсиң, мен болсо сенин эң бир алсыз кулуңмун», — деди. Ошондо Алла Таала айтты: «Акыл, — деди, — мен ушу жараткан махлуктарымдан сенен улуу махлукту жараткан жокмун», — деди. «Махлуктардын арасында эң бир улуу нерсе сенсиң», — деп акылга баа берди. Анан нафсты жаратты Аллах Таала. Нафска «Келгин», — деди. «Бери кел» десе, келбей койду. «Нарак бар» десе, наракка да барбай койду, жылбай туруп алды ордунан. «Сен кимсиң, мен киммин?» — деп сурады неме, нафстан. Нафс: «Сен сенсиң, мен менмин», — деп жооп берди. Ошондо Аллах Тааланын ачууланганынан баягы нафсти дозокко 100 жыл таштап койду дейт да. 100 жыл дозок отунда күйдү. 100 жылдан кийин чыгарып алып, дагы сурады: «Сен кимсиң, мен киммин?» — деди. Дагы эле мурдагыдай жооп берди: «Сен сенсиң, мен менмин да», — деди. Анан бул дозок отуга бул кыйналбайт экен деп, анан ачкачылык азабыга таштап койду. 100 жыл ачка жатты да кыйналып. 100 жылдан кийин анан чыгарып туруп, «Сен кимсиң, мен киммин?» — деп сураганда, анан өзүнүн кулдугуна, Аллах Тааланын жараткуучу Рабби экендигине анан мойнуга алды: «Мен кулуң болом, сен менин жараткуучум болосуң». Ушул себептен Аллах Таала бул ошол нафска, бенделерине орозону парз кылды. Демек, орозо кармаса, адам ач калса, суусаса, кыйналып, анан Кудайды ойлойт экен да. Дайым ток жүрө берсе, ал Кудайды эстен чыгарып коет экен. Эми 30 күн орозо парз болду. Эмне үчүн 20 күн эмес же 40 күн эмес? 30 күн орозонун парз болгондугунун себеби, Адам атабыз ошол бейиште буудай дарагын жебегин деп Аллах Таала тыюу салып койгондо, баягы шайтандын азгырыгы менен ошол буудай дарагынан жеп коет. Ошол буудай дарагы, буудай Адам атабыздын ичиге киргенден кийин 30 күн ичинде туруп калат да, ачып, сасып, башка тамактар жер менен аш болуп кетет эле да. А буудай жегенден кийин ичинде анан кийин аш болбой, ачып туруп калды дейт да. 30 күн туруп калды дейт. Кийин 30 күндөн кийин анан заңдай турган болгондо, Аллах Таала бейиштен чыгарып салат. Анан жерге түшкөндөн кийин 200 жыл ыйлап, башын көтөрө албай, Аллах Тааладан коркуп, уялып, башын көтөрө албай, ыйлап жатып доо кылгандан кийин, тообасын Аллах Таала кабыл кылып, ошол 30 күн ичинде ошол буудай туруп калгандыгы үчүн 30 күн орозону парз кылды дейт да. Анан Адам атабыз кийин, ошондон кийин жылда 30 күн орозо кармай турган болду. Бирок 30 күнгө чейин эчтеке жебейт эле. Бир кармаган менен 30 күндөн кийин жейт эле да. А биз күндүз күнү эле жебейбиз, түндө жей беребиз. Бул деле болсо бизге берген Аллах Тааланын жеңилдиги дейт да. Илгери бир мажуси, отпарас, бутпарас, ушундай Рамазан айында баласыны көрсө, мусулмандардын ичинде жашайт экен да. Баягы баласы ошо мусулмандардын арасында базарда колуга нан кармап алып, нан жеп жүргөн экен. Кийин ошол мажуси, бутпарас, баласын үйгө алып келип алып, абдан сабалап урган экен. Бул айды мусулмандар урматтап, орозо кармап, эчтеке жебей жүрсө, сен мусулмандарга көз күйдүк кылып, нан көрсөтүп, нан жеп жүрөсүң. Ошол мусулмандардын Рамазан айын сен урматын сактабадың деп, баласын абдан урган экен да. Ушул себептен баягы бутпарас өлөр убагында Аллах Таала ыйман насип кылдырып, ошонун себебинен өлөр убагында ыйман келтирип, анан өлгөн экен да. Ушунда ошол мажуси өлгөндөн кийин бир аалым түшүдө көргөн экен ошол мажусини. Көрсө, ушундай бир бейиште, жыргалчылыкта жыргап жүргөн экен да. Көрүп туруп, баягы аалым өзүнүн көзүгө ишенбей: «Сен ошол паланчы бутпарас эмесписиң?» — дегенде: «Ооба, мен ошол бутпарасмын», — деген экен. «А сен анан кийин кандай бул бейишке кирип калдың?» — деп таң калып сураганда, баягы бутпарас айткан экен: «Мен өлөр убагымда, жаным чыгып аткан убагымда ушундай үн келди: „О менин периштелерим, бул бутпарасты бутпарас таштап койбогула, мунун тилиге ислам калимасын жүргүзүп, исламга киргизгиле дагы, ислам менен муну урматтап сыйлагыла Рамазан айды урматтагандыгы үчүн. Себеби бул ошо баласыны Рамазан айын урматтап туруп, баласы нан жеп койгондугу үчүн баласын абдан урган эле. Ошол себептен Рамазан айын урматтагандыгы үчүн муну бутпарастлык абалында жанын албай, исламдан насип эткизип, анан жанын алгыла», — деп, мусулман болуп туруп өлүп, бейишке кирген экен да. Мына ушундайын бир бутпарас, мисалы, баласын Рамазан айда уруп, мусулмандардын Рамазанын сактагандан кийин, бул мусулмандар өздөрү сөзсүз, милдеттүү түрдө Рамазан айы келгенде Рамазан айын урматтап, орозо кармашка тийиш да. Мисалы, азыркы учурда көрөбүз, көпчүлүгү жеп жүрөт. Анысы кем келгенсип, кээ бирлер орозодо той кылышат, кээ бирлер ошо орозодо кайтыш болуп калса, ага аш беришет күндүз күнү. Бул эң бир жаман көрүнүш да, исламдагы жаман нерсе. Бул ошол баягы ошол бутпарастан да жаман адам болуп эсептелинет да. Ошол бутпарас ошол баласын орозо айда жеп койгондугу үчүн ошентип сабалап урган. А биздин мусулман болуп туруп, орозо айында той берип же аш берип, элге тамак берип турса, бул ал ошол бутпарас кафырдан миң эсе да жаман болуп эсептелинет да. Ушул себептен биз Рамазан айыны, альхамдулилля, мына келе жатат, өтө бир урматтап, сыйлап, орозону кармап алып, Рамазанды ыраазы кылып өткөрүшүбүз керек экен. Мейли. Кафе иштеткендер эмне кыласыздар? Кафе ишеткендер ошондой, ошол бутпарастан да жаман болот да.